Алейкум, урматтуу Кыргызбай YouTube каналыбыздын катталуучулары, урматтуу Москва жергесинен көрүп жаткан агаларым, инилерим, саламатсыздарбы? Видеого лайк басып, группалар менен бөлүшө кетиңиздер. Кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Мурас таксопаркы 2018ден бери мекендештерге выкупка, арендага машиналар берип келет. 100дөн ашуун кыргыздар, өзүбүздүн мекендештер машиналуу болуп келишкен. Анан негизи эле мен көп жолу тартып келем, комментариялардан бир эки ошол депозитти кайра ошол тапшырганда бербейт деп дагы жазып калышыптыр. Негизи жарнама тартканы келгенбиз, ошол суроолорду берип көрөйүн. Негизи бул жерде азыр 18-19дай ушул Комфорт, Комфорт плюс машиналар бар экен, андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Иштериңиз жакшыбы? Жакшыбы? Бизди көптөгөн мекендештер көрүп атат. Өзүңүз дагы күндө күн алыс роликтер чыгарып жүрөсүз. Тырышып туруп алайын, көптөр көрөт. Чачты дагы, прическаны өзгөртүрүпсүз. Негатив комментарий көп болду эле элдин, ошол сиздер жазганды мен жеткирип койдум эле. Негизи өзүнүн личкасында көп адамдар негатив жазыптыр да ошол убактарда, туурабы? Бирок прическа эмнеге керек болгон, хотя бы сен билесиң да. Эмнеге, мисалы, бойго түшпөдүңүз, блогерлер арасында болуп калган бойлорго же? Мындай комментарий көп жазса, YouTube ал видеону кызыктуу деп ойлойт, башка адамдарга чыгарат. Бизде эми кызыктуу болгондо только сөкмөй экен да, кызыктуу башка нерсе. Элден балакет хоть бир деп жазып койсо деле, ал сенин видеоң кызыктуу деп ойлоп, баарына чыгарат да, туурабы? Анда ооба, туура. Анан депозит боюнча ошо элдерден келген ошо бир эки комментарийдан болгон депозит боюнча кыскача башында эле маалымат бере кетсеңиз. Депозит боюнча силер баягы менин комментарияларымды айтып атасыңар да, бизге түшкөн комментарияларды. Эми моундай да, депозит деген бизге машинаны алганы келгенде, келишим болуп атканда айтылат: 10 000 депозит. Кааласаң, азыр бер, кааласаң, возможностуң жок болсо, күнүнө 200 рубльдан ошону накопительный чогултканга мүмкүнчүлүк бар деп, бул жерден уже условия коюп берип атат да. А так депозит обязательно да. Көп парктарда бул жерде депозит жок келип машина алганга мүмкүнчүлүк бар да. Анан бул жерде машина берип аткан айтып атат: 210 000ге чогултканча, если сен машинаны тапшырып кетип кала турган болсоң, депозит кайтарылбайт деп. Бул биринчи ушул жерден айтылып атат, машинаны алып чыгаардын алдына. 10 000 алдын ала бере албаса, күнүнө 200дөн силер кармап калсаңыздар болот депозитке, ошондойбу? Ооба. Если 10 000 чогулганча машинаны тапшырып салса, депозит кайтарылып берилбейт. Берилбейт. 10 000 чогулду деп коюп, 10 000. Канча күндө чогулат экен, ошо эсептеп көрдүңүздөр да силер? 50 күндө чогулат 200дөн чогулса. Бирок ал не обязательно күнүнө 200дөн бер деген. Кааласаң, күнүнө 1000ден алып келип, 10 күндө чогултуп кой депозиттичи. 10 000 чогулду, уже депозит кайтарылып берилет. Машинаны алып келип тапшырды, бир айдан кийин, машинаны тапшырган датадан баштап бир айдан кийин чалып депозитти котортуп алат, потому что штрафтар ал машинаны тапшырып кеткенден кийин 2 жума, 3 жума, даже бир айдан өтүп кеткен, 2 айда келген штрафтар бар да. Ошого обязательно машинаны тапшыргандан кийин бир айдан кайтарып берет. Бирөө бизге комментарий жазган экен, ошо депозиттер кайтарып бербейт деп. Мен да көңүл бургам, дагы бирөөгө жазгам. Мен лично гарантия берем: если бизде машина депозит кайтарып берилбей койгон учур болсо, биздин эки тараптуу келишимди өзүнүн тарабынан аткарып атып, бизден келишим бузуу болгон болсо, мен тройной кылып 30 000 ошол адамга которуп берем да. Потому что мен уверенмин, биз, потому что биздин кызыкчылыкта эмес келишим бузган. Биздин бир машинанын 4 күндүк арендасын бирөөдөн экономдоп, бизге зачем целый репутация, компаниянын репутациясын бузупчу? Ошого ал эмеге анча көңүл бурбадым эле да мен ошол. Анан бул жерге өзгөчө аппарат алып келипсиз. Бул кандай аппарат? Бул ошол көп парктар тартып. Бул эми азыркы 2024-жылы азыркы мыйзамдардын требованиясы боюнча, кыргыздардын арасынан, кстати, ушул бизде эле бар бул онлайн. Башка жок мындай аппарат негизи. Бул жерде давление текшерип, онлайн базага түшөт, онлайн. Медосмотр экен да муну аппарат өзү эле медосмотр аппарат. Медосмотр мыякта өзүңөр көрүп тургандай эле, сүрөтү базага кирет, сүрөтү базага кирет, как положено давлениясы текшерилет. Путевой лист, мындайча айтканда, оригинал, любой мыйзамдын требованиясына жооп берилет. Өзүбүздүн автосервис бар, бул обязательно таксопаркка болушу керек. Биздин таксопарктардын, биздин мекендештер таксопарктардын офиси жок болуп атпайбы дажечи. А так таксопарктын өзүнүн механиги болуш керек, өзүнүн медиги болуш керек. Бул медик, мындайча айтканда, просто башка офисте отурат. Мунун баардыгы базага түшөт, любой МАДИ, любой проверкага жооп берет. Жана биздин страховкалар да оригиналы бар. Так что биздин мыйзамдуулук, документация жактан вообще биздин таксопаркка эч кандай вопрос болбош керек. Биз мыйзам чегинде иштейбиз да, полный. Жакшы. Анан биздин катталуучуларга кандай өзгөчөлүктөр болот, мисалы, келсе арендага машина? Эми мисалы, сен бизди көптөн бери тартасың да, мына бир айтып коеюнчу: сенин подписчигиң, сен мисалы промокод ойлонуп чыкчы. Кыргызбай YouTube каналы. Кыргызбай YouTube каналынан келдим десе, мисалы үчүнчү, 10 күн 200 рубль аренда бекер мынакей. Помимо того, что скидка, помимо того, что 2 күн бекер да. 2 күн бекер, анан? Андан тышкары да ушул сенин атыңа айтып, сени айтып келе турган болсок, 10 күн 200 рубльден дагы скидка, мынакей. Мынакей, бул канча күнгө уланат ушул промокоду? Анан 200 рубль какой то айга чейин уланатпы? Анан бул бир жылдан кийин анан көрүп, ызы болуп жүрбөгүдөй болсун. Жок, моундай да, азыр биздин өзүбүздүн тараптан акция жүрүп атат. Машина келип ала турган болсо, 2 күн скидка. Потому что жазында бекер да, мындай айтканда, жазында жумуш слабый, ошого байланыштуу ушундай скидкалар болуп атат. Андан тышкаркы сенин ошо көрөрмандарыңа, сени көрүп келгендерге 200 рубльден 10 күнгө скидка кылып берип атам да. То есть 10 күндө, мисалы, аренда 2,5 болуп аткан болсо, 10 күн 2300дөн болот, түшүндүңбү? Ооба, азыр сизде арендага да машиналар бар экен. Выкуп боюнча дагы ошол сырттан сүйлөшөлүк анда. Жүргүлө, машиналардын жанында көргөзүп дегендей. Мынакей, бир катар машиналарды тааныштыра беребиз анда. Бул жерде Чери Тиго 4 Пролор бар экен. Булар канча сизде азыр? Арендасыбы? Арендасы штук канча? Чери Тиго 4 Пролор 2,5 миңден. 2,5 миңден. Комфорт класста иштейт. Комфорт класста иштейт. Машиналар жаңы, мындайча айтканда, 50 000, 60 000 пробегдин тегерегинде машиналар. Могу Ниссандарчы? Бул Ниссандар, булардан аз эле, бул өзүбүздүн сотрудниктин машиналары. 2000 канчадан эле арендасы? 2300дөн, комфорт класс тоже. Бул машинаңыз ДТП болуптур, а бул? Бул өткөндө өзүм видео тартып айткам, бул ДТП болгон эмес. Биздин бир водитель алат, алып барат, башка ДТП болгон машинанын эшигин, крылосун, эки эшигин, крылосун алмаштырып буга коет, мунун жакшынакайын чыгарып ага коет, эшигинин астына таштап алып кетип калат. Жок, дайыны жок. Кайра кайра аялына чалдырып атып, аран ключун таап, биздин служба безопасности барып таап алып келди. Ал тууралуу ушундай. Өзүнчө отдельно бир видео тарткам. Өзүнчө бир видео аягы дейм. Ооба, биздикилер бир аз ушул тармакка келгенде кичине жоопкерчилиги жок болуп атат. Эми адамдын ар биринин ой пикири башка, бирок жооп берер күн да келет да ар бир нерсегечи. Бизге болбосо дагы Кудайдын алдында дагы. Кудай биздин үстүбүздөн эмес, ичибизден карап турат да. Ошого ниет таза коюш керек. Сүзсөң дагы, сүзүп алып келсе дагы, башкача көз караш болот эле да. Бул чыгарып сатып жүрүп туруп, башка бузук машинаны коюп туруп, анан алып келип берип таштап коет да, ошол жака алып кет депчи. Негизи азыр, Тилек ака, өзү негизи такси тармагында жумуш кандай болуп атат? Неге сизде арендага машиналар көп? Бул азыр кечээки болгон окуяларга дагы тиешеси барбы бул нерселерди? Кечээ Жакыныраак кылып аласызбы? Кечээ болгон окуяда тиешеси бар да. Бир күндө эле бизде 30дай машина токтоду. Себеби дегенде, бизде машина көп, таксопарк чоң. 30 машина дегенде деле, бул ал биздин таксопарктын 10 эле проценти да, 10 эле проценти. 230 машина токтоду. Эми кээ бирөөнүн документине сомнение болуп жүргөн кээ бирки адамдар да бар. Ушу негизи эле проверкадан мындай ментофобия деп коет, менттерден коркуп турат да бир аз, негизичи чочуп болуп турат. Андай адамдар да бар. Кээ биркилер чочуду, жумуш аз болуп атат дейт. Жазында негизи эле жумуш аз жазындачы. Эми азыркы күндө биз угуп атабыз, экономдор 2000ге көтөрүлүптүр да арендаларчы. 2,5га комфортный машинада биринчи очередь өзүңдүн комфортуңду ойлоп. Эми жакшы эле, баары жакшы болуп кетет. Жылда эле жазга бир сыйра ушундай немеден өтөбүз, процедураданчы, процедурадан. Анан бул машиналар выкупка дагы берилетпи ошондо? Кандай ошондо? Бул жерде азыр айта кетсеңиз өзүңүз. Выкупка машина мындайраак жок. Өтүп алалык. Выкупка машина жок бул жерде. Выкупка жок азыр сизде? Бар, бирок жаңы машиналар масла, жаңы машиналар кудай кааласа 3-4 күндө даяр болот. Жели Атлас Про деген комфорт класстан, бул Вольвону билесиңер да. Ооба. Мурунку Вольво компаниясын эме Джили компаниясын өзүңөр көрүп тургандай эле сатып алган да. Мындайча айтканда, технология Вольвонуку. Азыр могу Жактыкын алып туруп эле «Москвич» жабыштырып коюп, «Москвич» деп сатып атпайбы, ошондой эле бул деле, могул машина деле Вольво да. Моногу эмблемасын эле Жели сатып алган, өзүнүкүн жармаштырып сатып атат. Могул машиналар выкупка алам дегендер болсо, мына чисто мындай өз мекендештерге совет да: Джилиден коркпой ала бергиле выкупка, бизден болобу, башка жактан болобу, потому что мына алды 120 000 пробегке жетип калды, бир кылт деген жери жок. Вольво негизи пышык машина да, негизи деталдардан аябай мындай калың болот. Жүрүш туруштары, экономичный жагы, нарак берак. Короче, Жели Кулри, Жели Атлас Про мындай дальнейшем алып, Кыргызстанга алып кетем десең, сонун машина да. Качан чыгат ошондо? Жакын дегениңиз качан чыгып калат? Канча штук чыгарайын дейсиз? 10 күндө чисто выкупка келип атат. Выкупка сурагандар көбөйүп кетти. Выкупка, потому что бизде 6 жылдык тажрыйбабыз бар. Бизде 100 деген адам, 100дөн ашык адам, точно саны где то 120 болуш керек, адамдар машинаны выкупать этип, өзүнө чыгарып алып өтүп кетти да уже. Ошого бизден элдер баягы выкупка көбүрөөк алат, потому что баягы. Действительно, чыгарып берген таксопарктар аз да пока, калгандары 2-3 жыл боло элек да, кечээ эле ачылып атпайбы таксопарктарчы. Бизде ошо уверенный история бар. Ошо выкупка көп сурашып атат. Азыр Джили Атлас Пролор келип атат 96 миңден 3 жылга, ал комфорт плюс класс. Комфорт плюс класс, ал здоровый машина болот ошондо мындай. Lexus RX бар го, ошого окшогон машина да, жумшак, сонун былкылдаган машина. Бизде арендада бар алар. Аны уже таксисттер, сен биз экөөбүз айтпасак деле билип калды, ал сонун машина да, жүрүш туруштары, экономикалары. Ошо 96 миңден 3 жылга машиналар келип атат 10 штук. Азыр уже, по моему, заранее бронировать эткендер бар да, арасында бар, бирок пока жети сегиз машина бар. Буга чейин ошол Kia Риолорду чыгарып жүргөнсүз. Kia Rio, Hyundai Solaris. Досторум деле алып жүрдү эле, ооба. Азыр эми бул китайский машиналар эми каптап атат эми. Эми кытай болот, башка вариант жок да. Мисалы үчүнчү, азыр мына Джили Эмигрант турат да мына жердечи, Соляристин баасы точно ушунукундай. Бул комфортныйраак болот эми. Бул комфорт класста да. Эми мындай комфортныйраак десем, бир аз комфортныйраак Соляристен, бирок комфорт класста. Муну эл пока билбейт, бирок Соляристен бышыгыраак бул на самом делечи. Именно мына Эмигранттарчы, 1.5 автомат, вариатор, робот собот эмес, автомат. Бул машина комфортко кирет да. А Соляристин баазы ай сайын төлөмү ушунукундай, там 65 000, 70 000 болот. Бирок азыр эконом классты алып чыгып туруп, күнүнө 2,5 миңдечи аренда ким алат? Так что биз рынок эмнеге позволять этсе, ошону алып чыгып берип атабыз да. Аябай жакшы. Мына Черилерден выкупка алып чыкканбыз. Черилерденчи мына жарым жартылай сатып, жарым жартылай сатылбай калды. Уже буларды предлагать этпей деле калдык да, потому что булардан мотор менен коробкасы слабыйраак экен. Мен өзүм мына жакында экспериментке бирөөнү Кыргызстанга жибердим, барып туруп Стримдин мотору менен Honda Стримдин коробкасын бастырам, кандай чыгат, көрөбүз. Ошону коюп келгенден кийин анан, возможно, выкупка беребиз да, потому что биз выкупка бергенден кийин аны 3 жыл сопровождать этиш керек да. Кай машина бузулуп калды, төлөй албай калдым, мынтип калдым деген бизге кереги жок да. Мына ушундай толук эле такси тармагындагы проблемаларды айтты окшойт менимчечи. Же дагы калдыбы сөздөр? Сиз эми күндүк эле өзүңүз блог алып барасыз, сөз жок деле болуш керек уже. Такси тармагында эми эмне десек эми? Сунуштайсызбы ошол жаңы Кыргызстандан келгендерге, түшүнбөгөн, мисалы, кызыккандар көп да, мисалы, чыксамбы дегенчи? Эми ишти кылса болот. Мисалы үчүнчү, мен че то иш жок деген сөздү көп угуп атам акыркы күндөрү. Мен буюрса бир 2-3 күндө же кийинки жуманын акырында бир күнү чыгып туруп, өзүм иштеп көрөйүн деп атам комфортточу. Арендасы, мисалы үчүн, 2700, 2,5 машина, 2,5 машинага чыгып көрөйүн деп атам, канча табам депчи. Бирок мен убагында Nissan Альбера менен 2018-жылдары 6000, 7000 иштечүмүн да. Мен азыр ойлоп атам, булар менен жөн эле 12 000, 13 000 иштейм депчи. Иштеген адамдыкы да. Иштеген иштейт. Файзада отура бербесе эле болду да. Каякта ошо биздикилер жакшы, мындай жакшы сөлдүү тамак болсо, негизи биздикилер ошол жакта болот экен да негизи. Кайсы эртең менен чыгат, үч төрт заказ аткарат, анан достору чалат: «Кеттикпи обедке?» «Кеттик», — дейт. Аяктары 3-4 саат. По делам айда дейт да. Анан кечке могу ишке чыгайын десе эле, бир кошуна чалат: «Эми братаным келип атыптыр, жүр, аэропортко тосуп келе коебуз». Ошентип жүрүп эле бир күн кечке отуруп атат, анан акырында жумуш жок. Бул деле башка жумуштай эле график коюп, жоопкерчиликтүү иштесек, сонун боло турган жумуш. Мына ушундай, мекендештер, түшүнбөгөн суроолор болсо, выкупка кызыккандар болсо, заранее чалып, жазып койсоңуздар да болот экен. Толук маалыматты дагы номерлерден алсаңыздар болот. Арендага мына бизден келгендерге негизи эле 2 күн бекер экен эле, мына 10 күн бою 200дөн мына арзандатуу бизден келгендерге буюрса. Пока что ошол машиналар түгөнгө чейин болот экен. Андыктан кызыккандарга жөнөтүп коюңуздар. Жакшы кабыл тилек жаза кетиңиздер. Кармаган орозоңуздар кабыл болсун, ишиңизге ийгилик сиз дагы. Азыр 18 машина турат да. Могу 2 күн арендадан бекерди айтып коеюн, ошол 18 машина түгөнгөнчө акция болот. Түгөнгө чейин. Бул деген 3 күн болушу мүмкүн, 5 күн болушу мүмкүн, 2 күн болушу мүмкүн, как ситуация пойдет, ошондон зависит этет да. Көрүшкөнчө анда, бир туугандар. Агабыздын каналын мен комментарийга коюп коем, кирип катталып, сатыла турчу машиналар ала тургандар, наркы беркилер чыгарып туруп атасыз да, ошол жактан байкап турсаңыздар болот. Көрүшкөнчө. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.